Салам, достор, сиздер менен, как всегда, 900 алдык. Достор, бүгүнкү видеодо биз Free Fire жана PUBG Mobile деген оюндарды салыштырып көрдүк. Видео аябай кызыктуу болду. Анда эмесе биз видеону көп созбой, видеобузга кеттик. Биринчи раунд, реальность. Өзүңөр көргөндөй эле, PUBG реалдуураак. Анда биринчи раундду PUBGга беребиз. PUBG 1, Free Fire 0. Экинчи раунд, атактуулук. Атактуулук бул канча адам көчүргөнү. PUBGда 100 миллион адам, а Free Fireда болсо 500 миллион адам көчүрүптүр. Демек, бул раундду Free Fire жеңди. PUBG 1, Free Fire 1. Үчүнчү раунд, Ютубтагы абал. Ютубтагы абал. PUBGда эң көп подписчик 42 000 болсо, а Free Fireдагы 72 000 подписчик. Демек, бул раундду да Free Fireга беребиз. PUBG 1, Free Fire 2. Ушу менен биздин видеобуз аякталды. Видео силерге жактыбы? Жаккан болсо, лайк, подписка, эң жылуу комментарийни күтөм. Силер менен 996 болду. Анда эмесе кийинки видеого чейин, давайте.